Ассалам алейкум, урматтуу Ош Кабардын көрүүчүлөрү, урматтуу жылкы сүйүүчүлөр, урматтуу, кадырлуу биздин катталуучулар, амансыздарбы? Ош Кабар каналы, кут конгон шаар Кызыл Кыя шаарындабыз. Бүгүн Кызыл Кыя шаарынан келишкен, экраныңыздарда көрүп турган бышты сатылып жатыптыр. Жашы 3 жашар болуп калат экен. Ушул бышты тууралуу сиздерге кенен маалымат бере кетебиз, туугандар. Мына, көрүп турасыздар, чуркаштары өтө жакшы экен. Кана, дагы бир кое берчи, кичине кыскараак эле. Быштыны көрүңүздөр, туугандар, жаккан болсо чаласыздар, насип кылса аласыздар. Видеону класс басып бөлүшүп коюңуздар, туугандар. Мына, өтө келишкен экен. Породасы кара байыр, жашы 3 жашта. Кызыл Кыя шаарынан сатууга коюлду. Азыр жакындан дагы алып көрсөтөбүз, бойлорун дагы тартабыз. Чак келишкен бышты экен, туугандар. Мына, бурулуштары. Муну тарбиялаш калыптыр. Мындай жүрөгү жакшы окшойт, байкалып турат. Чуркашы өтө жакшы, ордунан кетиштери. Мына, көрүңүздөр атты. Быштыны класс басып бөлүшүп коюңуздар. Учурда бою уровень менен алып караганда, бою 1,60 экен. Такага туруштары кандай? Жакшы такага. Жоош элеби? Такага жоош экен, туугандар. Жакындан алып көрсөтөбүз. Көкүрөктөрү дагы мына жоон жолпу келген нерсе экен. Көрүңүздөр, байкаңыздар, жаккан болсо чаласыздар. Баасыны сомго айтышты, 300 000 сом деп айтышты. Кеми сиздердин оозуңуздарда. 300 000 деп баа айтылса эле, жетелеп кетпейсиздер, туугандар. Албетте, сүйлөшөсүздөр ээси менен. Бою точно өлчөнгөнбү, бою? 1,60, ооба. Бою 1,60 дейт. Кара байырдын. Номерди айткын. Номер 51 менен. Башка коңшу мамлекеттерден терип жатсаңыздар, эгерде алдына +996 кодун тересиздер, 551 менен 92 92 34 34 04. 04 номери менен байланышасыздар, туугандар. Баасы 300 000 деди. Кана, чодечи, мындай бир кое берчи, кичине кичине кыскараак эле. Мына, ордунан жылыштары дагы жакшы экен, туугандар. Жеңил нерсе экен. Жоргосунан кичине бар окшойт. Мынакей, туугандар, байкаңыздарчы келатышыны. Номерлерини, баасын айттык. Жакшы эле түшүп беребиз, кеми бар дейт. Айтылыш баа ошол айтылды. Бир аз жорго маңа жорго чалыштай сезилип жатат. Мына, көрүңүздөр. Ат минип багып жүргөндөр билсе керек. Менимче, жорго чалыш. Дарегин эскертип өтөбүз. Кызыл Кыя шаарынан сатылат. Биз айткан номерлер менен байланышыңыздар. Кеми болот, туугандар. Мына, жоон жолпусунан келген бышты. Эми канча жылдан бери кармайсың? 2 жыл болду да. 2 жыл. 7 айлык алганмын да. Кунун кулун убагында алгансыңбы? 7 айлыгында алганбыз, 2 жыл болду дейт, туугандар. Ушуну менен бул чыгарылышыбызды соңуна чыгабыз. Атка класс басып, бөлүшүп коюңуздар. Ат адамдын канаты деп бекеринен айтылбаса керек. Кийинки чыгарылышка чейин жолугушканча, эфир аркылуу жолугушканча саламатта калыңыздар, туугандар.